Салык кызматына түшүүлөр былтыркы жылга салыштырмалуу 156,7% өстү. Анын ичинен республикалык бюджетке 61 миллиард 933 миллион 376 миң, жергиликтүү бюджетке 11 миллиард 678 миллион сом түшкөн. Учурда салык кызматы бардык мерчемделген пландарды санариптештирүү аркылуу ишке ашырды. Мамлекеттик салык кызматы тарабынан 2020 жылдын январь айында төлөмдөрдүн чогултуусу 106,4% түздү. Февраль айында чогултуу 102,4% түздү. Март айында 101,4% түздү. Апрель айында 101% түздү. Май анан июнь айларында 100%га толугу менен план аткарылган. Алсак салык кызматы тарабынан пландык көрсөткүч 101,8% аткарылып, 2021 жылга салыштырмалуу 1 миллиард 324 миллион сомго көп. Ал эми киреше 156,7%га өскөн. Жарым жылдыктын ичинде салык кызматы мамлекеттик бюджетке 73,6 миллиард сомду түшүрүлгөн да. Ошону менен пландык көрсөткүчтөр 101,8%га аткарылды. Же 1 миллиард 300 миллионго сомго көп жыйналды. Былтыркы жылдын жыйынтыгы боюнча бажы төлөмдөрүнүн иш жүзүндө түшүүсү 49,6 миллиард сомго жетип, 2020 жылга салыштырмалуу өсүү темпи 162,2% түздү. Ал эми 2022 жылдын биринчи кварталынын жыйынтыгы боюнча бажы төлөмдөрүнүн түшүүсү 14,2 миллиард сомго жетип, өсүү темпи 162,3% болгон. 2022 жылдын июнь айынын жыйынтыгы боюнча 2022 жылдын 1-июлуна карата бажы төлөмдөрүнүн иш жүзүндө түшүүсү 8,3 миллиард сомду түздү. 2021 жылдын июнь айына салыштырмалуу түшүү 4,1 миллиард сомго көбөйдү, же өсүү темпи 196,4% түздү. Мындай оң натыйжаларга импорттун көбөйүшү жана ишке болгон жоопкерчилик негизги себептеринин бири. Товарлардын импортунун жалпы көлөмүнүн өсүшүнөн, ошондой эле башкаруунун жакшыртуу эсебинен түшүүлөр көбөйгөнүн белгилей кетүү керек. 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча товарлардын импортунун жалпы көлөмү 2021 жылдын биринчи жарым жылдыгына салыштырмалуу нарк жагынан алып караганда 139,2%га өстү, же өсүү темпи 209,2% түздү. Белгилей кетсек, өлкө башчы Садыр Жапаров 30-июнда өткөн жогорку кеңештин 7-чакырылышында сүйлөгөн сөзүндө салык жана бажы төлөмдөрүнүн алгылыктуу иштерине токтолгон. Бул төлөмдөр өлкөнүн ишин турукташтырып, каржылык жактан колдоодо чоң өбөлгө түзөт. Айдай Ташыбекова, Эсенбек Үсөнов, СТВ.